Болсо биз, Москвадагы мекендештер, мигрант мекендештер. Биримдигини көрүп, ынтымагын көрүп сүйүнүп турам да. Бир айылдан болобуз, жердештер, атайын келдик эле. Ушул Москвадагы мекендештер, жердештер. Баары жолубуз ушул жолдо жүрөбүз. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Ушул биздин карындашыбыздын Бул менин кызым Диара, 8 жашта. Жакында эле больницадан чыктык. Больницадан чыгып жатканда бизге оор диагноз койду: апластическая анемия. Бул оору миңден бир балада болот экен. Бул ооруну жеңиш үчүн бизге операция керек экен, Индияда жасала турган. Биз операцияга чогултканга акчабыз жок. Операциянын баасы 60 000 доллар экен. Ошондуктан мен кыргыз элиме жардам сурайын деп кайрылып жатам. Жок дегенде 100 сом, 50 сом болсо дагы, кыргыз элим, азыр бизге ар бир сумма эң маанилүү болуп жатат. Жок дегенде аздан болсо дагы операциясына акча топтоп, өмүрүн сактап калганга жардам бериңиздерди суранам. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн Москвада мына ушул мигранттар чогулду, анткени Кыргызстанда биз кичинекей бир карындашыбыз ушул кыргыз элибиздин жардамына муктаж болуп турган учуру. Расул кызы Диара, туугандар, аккан оорусу менен ооруп атыптыр. 6 миллион акча керек экен. Бул азыр Акболуш акебиз атайын ушул өкүлү келди, колунан келишинче бүт аракеттерин кылыптыр, үйлөрүн сатыптыр, ал жак кылыптыр, бул жак кылыптыр, бирок баары бир акча жетпей атат, туугандар. Ошого мүмкүн болсо, кайдыгерге карабай, 1 сом болсо дагы ошол кичинекей кызыбызга салымыңыздарды кошуңуздар. Анда азыр биз ошол өкүлү болуп келген карындашыбыздын акесине биз микрофон суналы, өзү бир аз сиздерге түшүндүрүү берсин. Сүйлөй бериң, ака. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Бул кызыбыз бир тууган карындашым, ак кан оорусуна кабыл болуп, врачтар Индияга жөнөтүш керек экен операцияга, пересадка. Көп суммада акча керек болуп атат, 6 миллион. Сиздерге кайрыларым, 5-10 сомдон болсо да жардамыңыздарды берип коюңуздар деп өтүнөм. Туугандар, анда агабыз азыр сүйлөнүп атат, туугандар. Анда азыр могул жакта биздин өкүлдөргө сөз берели. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, Москвадагы мекендештер! Биздин ушул карындашыбызга жардам керек болуп атыптыр. Мына өкүлдөр келип, чалып, сүйлөшүп, баардыгын сураштырдык. Москвадагы мекендештер, биз элибизден алыста жүрөбүз, биз билебиз ооруду, сагынычты. Ар кандай жардам керек болсо, биз, Москвадагы мекендештер, мигрант мекендештер, колуңуздардан келген жардамды которуп койсоңуздар, ак кан оорусу менен ооруп атыптыр, ушул карындашыбызга жардам болсун. Колдон келишинче жардамыбызды берип коелук. Москвада бир туугандар бир адреналин суусунун акчасын болсо дагы, башканы болсо дагы, колдон келишинче. 6 миллион акча экен. Эсептеп келгенде бир 3000 адам эле бир 2000ден берсек эле бүтө турган иш болуп атат да. Бир анан бир үй бүлөнүн иши эмес экен. Колдон келишинче мол мүлкүн продажага коюп коюптур учурда. Андыктан бул үйлөрүн сатууга деле бир жанагы кылбастан, 5-10 сомдон жанагы берип кое берелик. Бул эми жетип калсам түшүмө кирбеген бир кайрылуу болуп атат, иним, бир аз тартынып турам деп жанагы кылдат. Колдон келишинче чагылдырып, лайк басып, репост кылып коелук. Айыл эли дагы, кудай кааласа, буларды жалгыз калтырбастан артында туруп, мына иштен чыгып келип атыптыр. Көрүп, чындыгында биримдигини көрүп, ынтымагын көрүп сүйүнүп турам да. Кудай кааласа, бул карындашыбыз айыгып кетет. Сиздер жалгыз эмессиңер, аркаңарда, кудай кааласа, кыргыз эли туратчы. Ошого колдон келишинче жардам берип коелук. Эртең эмне болушун эч ким билбейт. Ошого, туугандар, мындай мүмкүнчүлүк болуп атканда берип калалык да. 5-10 сом берип кое берелик. Мына кандуу жолдо жүрөбүз, Москвада машина айдайбыз, башка кылабыз. Кудай кааласа, баары жакшы болот. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Ушул жердешибиз, карындашыбыз ооругандан биз дагы карап турбастан, ушул бир айылдан болобуз, жердештер, атайын келдик эле. Сиздерден дагы суранып кетебиз, ушул бир аз ихсан кылып, ушул карындашыбыздын путуна туруп кетишине жардам бериңиздер, ошону суранабыз. Туугандар, колдон келишинче ушул видеого лайк басып, комментарий жазып, дуба кылып, группалар менен бөлүшүп койсоңуз жакшы болот. Мынакей атайын Москвада ар бир мүнөт, ар бир секунд баалуу, туугандар. Ушул аркабызда турган агаларыбыз жооп сурап, ушул видео кайрылайлы деп, бизди дагы, мына Исаны дагы, мени да чакырган экен. Биз дагы кайдыга карабай, колдон келишинче өзүбүздүн салымыбыз менен, өзүбүздүн каналыбыз аркылуу элге жеткирип берген аракет кылып атабыз, туугандар. Ассаламу алейкум, кыргыз элим, Москвадагы мигранттар. Ушул карындашыбыздын жакшы болуп кетишине себепкер болуп калыңыздар. Баары жолубуз ушу жолдо жүрөбүз. 100 сомдон, 200 сомдон болсо эми колуңардан келишинче жардам бергиңизди суранып кетебиз. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Ушул биздин карындашыбыздын Индияга барып, операция болуп, эртерээк айыгып кетишине, кыргыз элим, сиздерден суранабыз, бир аз болсо дагы жардам беришиңиздерди. Туугандар, реквизиттер жазып койдук, ошол жака которо берсеңиздер болот. Ишеничтүү өздөрүнүн карта номерлери. Өтө чоң үмүт кылам кызым айыгып кетишине. Эртерээк айыгып, буттан туруп, башка балдар менен ойноп, жакшы болуп кетсек. Бул жанымдагы кызым Диара, 8 жашта, өтө катуу ооруга чалдыгып жатат. Мурду канап, токтобой, башы айланып, башы ооруп, буттары ооруп, кыйналып кетти аябай. Мунун оорусу, диагноз коюшту апластическая анемия деп. Бул ооруну только операция менен гана жеңсе болот экен. Азыр кандай ооруп атат кызыңыз? Азыр күндөн күнгө слабый болуп баратат. Башы айланып, башы ооруп, буту басканда көп чуркап койсо, буту ооруп, кускусу келип, кыйналып атат. Ушинтип атат азыр, мурду канап. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черный дан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.